Ассалам алейкум, урматтуу аталар, апалар, эже, карындаш, ага инилер! Кутмандуу кечиңиздер менен, жалпыңыздар менен Жараткандын дагы бир жагымдуу керемет кечинде, ак дасторкон четинде дагы бир тойдон жүз көрүшүп олтурганыбызга биз аябай кубанычтабыз, ардактуу туугандар. Андыктан баарыңыздар бүгүнкү той ээлеринин жайган куттуу дасторконуна кош келиңиздер деп, той кут болсун деп, эки жаш бактылуу болсун деп, бир кол чаап кечебизди баштайлы, туугандар. Той кут болсун! Туугандар, бүгүн баарыңыздарга белгилүү, ала тоолуу кыргыз аймагында дагы бир коломтого от жагылып, түндүк бийик көтөрүлүп, көшөгө тартылды. Кыргыздын дайрасына дагы бир тамчы суу кошулду. Кыргыздын көлүндө дагы бир түгөйлүү кош акуу пайда болуп, кыргыз мамлекетинде дагы бир кичинекей мамлекет, кичинекей ынтымактуу үй бүлө жаралып олтурат. Туугандар, азыр болсо алдыңыздарга дал ушул ынтымактуу үй бүлө ээлерин, дал ушул кичинекей мамлекет ээлерин, бүгүнкү тойдун негизги себепкерлери, мына, Мирлан менен Айгеримди ушул жерге жар жар ырынын коштоосунда баарыбыз ордубуздан туруп, 2-3 мүнөткө козголуп, туугандар, жаштарга сый урмат көрсөтүп, алакан жаап, ушул жерге жаштарды Гүлнара Кахарова эжекебиздин коштоосунда жар жар ыр менен тосуп алабыз. Туугандар, кана эмесе ордубуздан туралы, колду узун суналы, алаканга алакан уралы. Той башталды, кол чаап туралы. Гүлнара Кахарова. Мирлан жана Айгерим. О, калайык сүйүнчү, келин келди жар жар, бири бирине теңирим теңин берди жар жар. Аттап жатат ак үйдүн босогосун жар жар, жар жар о. Гүлнара Кахарова, баракелде, кол чабуулар, туугандар. Эми ордубуздан козголбой туралы, мынакей, жаштардын урматына келиңиздер. Мынакей, эки жаш сиздерге таазим кылып турат ушул жерде. Мына, бүгүн баш кошуп, бактылуу болуп олтурган кыргыздын кырчыраган эр азамат жигиттеринин бири, мына, биздин Мирлан мырзага кушбоо бек болсун деп, өзүнчө бир кол чаап куттуктап коелу, туугандар, кана. Боже, какой мужчина! Кадырлап турса кең мекен Каныкей болуш эмнекен, ардактап турса кең мекен Айчүрөк болуш эмнекен. Баарыңыздарга таазим кылып жүгүнүп атат келинибиз Айчүрөк менен Каныкейден кем бекен деп, Айгеримге өзгөчө бир кол чаап коелу, туугандар, келинибизге. Кана, Айгерим, чоң рахмат. Мына, туугандар, мына, эми орун алсаңыздар болот. Тойго кош келиңиздер. Ак дасторкон, албетте, сиздер үчүн. Мына, ушул жайылган ак дасторкондон орун алалы. Кыргыздын ар бир жакшылыгы жайылган ак дасторконго ак бата тиленип, анан башталат. Ошондуктан, мына, жаштар менен кошо келиңиздер, алакан жаялы, дасторконго бата тилеп баштайлы. Омин. Мал болсун, баш болсун, берекелүү аш болсун, жапкан жала болбосун, жабышкан бале болбосун. Агыны каттуу суудан сактасын, ашуусу бийик тоодон сактасын, адам өлгөн чуудан сактасын, айкырып кирген жоодон сактасын. Жер титиребесин, эл битиребесин, береке жайнап турсун, эмгек кайнап турсун. Ушул турган эки жаш сыйласын ата энени, эмки жылы Кудай буйруп, ушул үй бүлөгө бешик тойго келели. Омин. Чоң рахмат, туугандар. Мына, эми дасторконго карай берсеңиздер болот, бисмилла деп биз бул жерге эки жашты мыйзамдуу түрдө мына ушул жерден нике каттоонон өткөрүү үчүн элибиздин дагы бир мыкты айымы, мына, көптөгөн ушул жердеги олтурган, мынакей, Мирлан мырзанын досторунун баарын ушул жерде регистрациядан өткөргөн. Кана эмесе, туугандар, эми келиңиздер, тоюбузда, мынакей, ак дасторконго бата тиледик. Эми жаштарга, мына, ушул бүгүнкү тоюбузга жакшы батасын тилеп, тоюбузду ачып берүү үчүн бул жерге, мынакей, бүгүнкү той ээлеринин жакшы тилеги менен баштасак. Анда эмесе Мирландай эр азаматты тарбиялап өстүргөн той ээлери, албетте, баарыңыздарды ушул ак сарайга чогултуп, ак дасторконун жайып, ак бата алайын деген тилек орундалып олтурган. Ой, баракелде, чоң рахмат. Эң негизгиси, жаштар бактылуу болсун. Ылайым, биздин келинибиз Айгерим төркүнүнөн кеп ташыбай, эт ташыган келин болсун, сөз ташыбай, төркүнүнөн төш ташыган келин болсун, лейлектин тили менен айтканда, көч ташыган келин болсун, анан көч эле ташый бербей, анча мынча сүт ташыган келин болсун, кыскасы, коргондон кара кемерге бүт ташыган келин болсун деп, бир кол чаап коелучу, туугандар. Мынакей, бар болсун, ылайым, бактылуу болсун жаштар. Кудалар, сиздер сынашкан эмес, сыйлашкан, сындашкан эмес, сырдашкан 1000 жылдык кудалардан бололу деп, келген элдин көзүнчө, кана, куда менен куда, кудагый менен кудагый бир кучакташып, өбүшүп койсун, улуу кичүү кол чаап койсун, туугандар. Мына, бактылуу көзүрмөндөр, 1000 жылдык болуңуздар, ылайым. Кыргыз бийин үйрөнөм, кызыталың өмүрдү кыз жигиттер бий менен. Кызыкты бул таппайсың кыдырсаң да дүйнөдөн. Агама би ансамблі, баракелде, чоң рахмат. Кана эмесе. Туугандар, келиңиздер, эми той башына 1-2 мүнөткө көңүл бурасыздар. Биз бүгүнкү той тууралуу сиздерге бир аз түшүндүрүп кетели. Бүгүнкү тоюбуздун тартиби бир аз эми кечигип башталды тоюбуз, туура түшүнөсүздөр, туугандар. Сөздөрдү кыскартабыз, оюн зоокту көбөйтөбүз, туугандар. Бүгүн анан бир бүгүнкү кечибиз негизги эле башка тойлордо эле үч бөлүктөн өтөт, туугандар. Эки антракт болот, антракттар бир аз узунураак болот, көбүрөөк бийлеңиздер, туугандар, бүгүн кечте. Анан ошо жакшы бийлегендерге бизден жакшынакай приздер болот. Приздер жөнүндө айта турган болсок, приздерибиз алыскы Дубайдан, жакынкы Кытайдан, анан өзүбүздүн эле Жумхайдан келген 3 тонна приз бар. Мына бүгүнкү той ээлери бир портер приз алып келген. Ушул призди тойдун аягына чейин таратабыз. Мына Айбек өзү алып келди, досум. Эми, туугандар, бул приздерге кимдер ээ болот? Бүгүнкү той ээлеринин кубанычын тең бөлүшүп, шайыр шатман олтурган кишилердин баарына белек беребиз, албетте, туугандар. Өзүмдүн аянычым чыгып калган экен. Эми мындай кылабыз: могу оң тарап Мирландын командасы болосуздар. Сиздердин капитан Наргиза жеңеси Мирландын. Сиз ушул жакты тейлейсиз, мен айтканды мага жардам берип коесуз, болду. Ошол сиз бул тарапты, бул жак Гүлбайра жеңе, Гүлбайра жеңе мынакей биздин Айгеримдин командасы болот. Оң тарап сиздер Айгеримдин командасы болосуздар. Айгеримдин командасы дегенде жеңебизди колдоп коштоп турасыз. Сага тамак берип салса, алма быш, оозуна түш. Дыкың дышың дыгыдыңыш, дыкың дышың дыгыдың. Мына участок, мына прическаны кара, ой. Кана, мына киши өтө сонун болуптур. Ой, рахмат, эки тараптан тең бар экен. Эми кийинки тапшырма мындай, бир аз татаалыраак. Мен азыр мына эки жашты айтам, эки жаш менен кошо сүрөткө түшүп келесиздер, анан мени менен сүрөткө түшөсүздөр. Отуруңуздар, мен санайын. Мени менен ким биринчи сүрөткө түшсө, мындай кылабыз: эки жаш менен, Мирлан менен өзүнчө, Айгерим менен өзүнчө, макулбу? Экөө менен чогуу болбойт. Анан келип Мени менен өзүнчө ким биринчи түшсө, баштадык: бир, эки, үч. Болду, болду. Мына, охо. Балалыгым артта калады. Узак өмүр жашап, мурат максатыга жетип жүрө берсин. Амин, чоң рахмат. Мына батаны алдык, туугандар. Эми бизди туура түшүнүңүздөр. Биз тамадалардын жумушу ушундай: саат 12ге чейин иштейбиз, 1де айлыгыбызды алабыз, 2де үйгө барабыз. Звонокту басабыз, биринчи эшик ачылбайт, эшиктин тешиги ачылат. Ошол тешиктен айлыгыбызды беребиз, анан эшик ачылат, туугандар. Проводникти вагон багат, гаишникти погон багат, карышкырды кой, бизге окшогон тамаданы той багат. Дайыма той кылыңыздар. Кийинки тойдон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар, жаштар. Красавчики. Той кут болсун.